Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 21 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге баасы ар бир квадрат метри 770 доллардан бааланган, сатыла турган арзан квартира жөнүндө информация бермекчимин. Өтө арзан баага коюлуп атат. Элестетиңиздер, квадрат метри 770 доллардан и кеми бар. Ремонтко толугу менен берилген, келип кадимкидей ремонт кылып жашай бересиздер. Мен турган жер Горгаи тарапта турам, бул жак Курманжан датка, могул жак Ленин Алымбек датка көчөсү. Эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Же болбосо бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Горгаинин круговойу жанында Горгаи бар, билесиздер. Сатылыш квартирабыз ушул жаңы домдун 12-кабатында. Домдун алдына барыңыздар, кеңири информация берейин ошол жерден дагы. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган квартирага дагы келип калдым. Сиздер мен айткан экинчи подъездге кирип, 12-этажга чыгасыздар. Жакшы жери, мына эки лифт тең иштейт, туугандар. Лифт менен чыгып келе бересиздер. Коридорлору дагы толугу менен бүткөрүлгөн, мына жаркыратып коюптур, освещениялар бар. Сатуучу квартирабыз ушул тушта, эки бөлмөлүү, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Аянты 88 квадрат метр, ремонтко давно берилген, адамдар көптөн бери эле жашайт. Сиздер деле келип, ремонтту кылып, кадимкидей жашай бересиздер. Мына бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келесиздер. Аянты 88, планировка сквозной. Бул жак спальный, бул жак кухня, бул жак ажаткана, бул жак душ. Оңго бурулсаңыздар, гостиный болуп калат. Эми жүрүңүздөр, сол тараптан баштай берейин. Аянты деле негизинен жакшы, 888 квадрат метр. Анан баасын азыр айтып коеюн, 770 доллардан бааланды. Өтө сонун баа, туугандар. Котлованда дагы мындай баа жок, баарыңыздар билесиздер. Котлованга төлөп 4 жыл күтөт, а бул жерде даяр, келип ремонт кылып жашай бересиздер. Бул ошондо спальный. Ылдый тарабына сухой стяжка дейби, наливной пол, ушундай болгон. Отопление түтүкчөлөрү чыгарылган уже, айнек терезелер коюлган. Эми жүрүңүздөр, бул жак спальный болду. Бул жака кирсек, кухня, жеңелерибиздин офиси мындай айтканда. Газ бар, мына газ жок дегендерге, мына газ бар, туугандар. Бул жагы типа лоджия, панорама, полдон потолокко чейин айнек экен. Ачсаңыздар, шаардын бурч бурчтары, ХБК, бүт баардыгы көрүнүп турат. Жакшы, мына видти көрдүңүздөрбү? Мәссаған, өтө сонун, э. Анан тынч дагы, туугандар. Мына айнекти ачтым, эч кандай ызы чуу жок, себеби жолдон кыйла качып туруп анан домду салган. Так, эми жүрүңүздөр. Вариант обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат. Баасын и так деле жакшы баага коюп атат, мындай түшүнгөн адам түшүнөт. Бул гостиный, кыйла чоң экен. Эми кааласаңыздар, мынаны бузуп койсоңуздар болот, бул кошумча ступенька да жөн эле. Бул жак ошо Курманжан датка, Ленин көчөсү, эки көчөнүн кесилиши. Анан могул жерден Ош Сити, туугандар. Өтө чоң, сонун бир местаны алып куруп атат. Караңыздар, мына жакындатып деле бир көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Кудай буюрса, Ош Ситинин тушунда жашап каласыздар. Ош Сити бүтсө, бул жактагы домдор дагы кыйла курсу көтөрүлүп, баалары дагы көтөрүлөт. Ошону дагы эске алып коюңуздар, туугандар. Мындай караганда локация жакшы эле, ХБКга, нары жак Западныйга жакын. Бул жак болсо ажаткана, мына жак болсо душ. Ушундай 88 квадрат метр. Билишимче, адамдар былтыртан бери эле ремонт кылып жашайт, бир жылдай болуп калды ремонтко берилгенине. Бул жактан көп тартам, андыктан эч камсынбай алып, ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Сонун кылып бүткөрүп коюптур. Квадратурасы 88, баасы ар бир квадрат метри 770 доллардан бааланды. Анан дагы кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат, соодалашасыздар. Бирок сонун баа коюлуп атат, өтө сонун баа. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Баардыгы, мына газдын трубаларын деле көрдүңүздөр, отоплениянын түтүкчөлөрү деле чыгарылып турат. Радиаторду коюп туруп эле ишти кыла бересиздер. Ошол, баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Лайктан басыңыздар. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Азыр эми квартира билинбегени менен издегендер өтө көп, алар дагы кирип көрүшсүн.